Ассалому алейкум, достор, саламатсыздарбы? Достор, кандайсыздар? Иштер жакшыбы? Достор, бул Арстанбаптын панорамасы. Көпчүлүк тааныйт бул жерди, мына. Чокуда. Токойлор, карагыла. Жапайы жаратылыш. О, анжандан бир досум келди эле балдары менен. Ушундай адамдар көп делер, уже жинге тийди дейт. Чарчап калдым дейт. Ошого азыр ошону көрө берип, көрө берип, эми азыр жапайы жерди көрүп келейин деп атайын ушу Арстанбапка келиптир. Кандай, уруш жактыбы? Маза кыляппыз. Маза кылып атасызбы? Келиңер, көрүңөр ормонду. О, Маза кыласың. Сонун. Вообще жок. Карагыла. Адам ушул жапайы табияттын, жаратылыштын бир бөлүгү өзү деле. Ушул структуранын бир бөлүгү. Ошон үчүн ушундай жапайы жерге келгенде жаратылышка жага берет да баардык адамга, мына. Карагыла. Бүткүл айыл көрүнөт ушул жерден. Арстанбап айылы. Бул жер өтө эски жерлер. Мына, о, селкинчек учуп атат. Ойноп, чоңдор деле жаштыгын эстеп. Достор, чет өлкөдө жүргөн, бүт эле Кыргызстан сагынгандар жана Арстанбапты сагынгандар, комменттер жазып туруңуздар. Келгендер, жаңы жерлер, жаңы аттракциондор ачылыптыр. Жолдор ушул эле жаман, бирок ошого жараша мындай рахаттанасың чыкканда. Рахаттанып. Жолдорду, ушу лайларда жүрүп рахаттанасың. Сонун, достор, бар жок. Кыргызстандын эмне деген жакшынакай бир жаратылыштын кереметтери жок эмес. Туурабы, достор? Мына жерден караганда тоолор деле, ушул баардыгына кара, токойлор, жаңакзарлар баардыгы көрүнүп жатат да. Эң чоң табигый жаңакзар, эң чоң кең көлөмдөгү Арстанбапта, билесиңер. Бардык тилдерде ошо Арслан Боп дейилет. Орусча, өзбекче, түркчө, англисчеде да Арслан Боп, кыргызчасы Арстанбап болот. Ошо баардыгы бир жер. Ошол Арсланбоп атанын ушул жашаган жери, айтылышынча, ушул динди араб халифаттары доорунда Арсланбоп ата деген адам келип, өзү багбанчы болгон экен. Ушундай ар түрдүү риваяттар, ушундай хикаялар жүрөт кадимки. Келип ушул жерде багбанчылык кылган дейт. Анан анын мүрзөсү бар. Бирок тарыхый канчалык далилдер туура же туура эмес, аны мен билбейм. Бирок ушундай ар түрдүү мурунтан эми адамдар жашаган бул жерде, ар түрдүү улуттун өкүлдөрү бар. Ушул жерде мына эң жакшы жери туристтик инфратүзүлмө бар. Бул жерде эң башкы нерсеси бул эл. Адамдарга сый мамиле менен, сый урмат менен ар дайым көргөн күлүп коет. Анан ошого жараша куруут, каракат, алма талкан, ар түрдүү канттар жасап, туристтерди тейлеп кызмат көрсөткөнгө ар дайым даяр. Достор, Арстанбапты сагынгандар, Кыргызстандан баарыңарга салам. Мен Жамш Турманов, панорама Арстанбап, достор. Турбазага чыгабызбы? Bor shekilli. Seni istemiyorlar kızım ben. Turinglar, mayli, man suratga olaman men. Yig'lama.